Келгенибизге 5 күн болду. Жакшы сезимдер, Аллага шүгүр. Мына ар кандай бир өзгөрүүлөр болот экен адамдын эмесинде. Жакшы жакка өзгөрүүлөр болгондой ушундай бир сезимдер болуп атат да. Алланын жолунда жүрсө, ушундай болот окшойт эми. Мына жакшы умра кылдык, эртең буюрса дагы умра кылабыз. Келип табит кылып айланып атабыз колдон келишинче. Бүгүн мына беш убакыт намазы буюрса ушу мечетте окудум. Мына төрт, азыр куптанга жөнөп атам, бешинчиси буюрса. Ушу Алланын ыраазычылыгы үчүн ушу беш убакытты ушул жерден окуп коеюн деп ниет кылдым эле. Ушул жерден окуп атам. Азыр кудай кааласа, куптанга барам жарым сааттан кийин. Анан жатаканага кетебиз. Жатаканабыз жакшы. Лидер эмеси, компания кандай десем, аябай жакшы жатаканаларыбыз, тамак аштарыбыз, эч кандай бир эме жаман жагы жок да. Эң эле жакшы десем жарашат да. Ошолорго рахмат, устаздарга рахмат. Замир устаз менен келгенбиз. Устаздарга рахмат. Ошо баарын алдын алып, бүт баарын даярдап, ушундай эчтекеден кем кылбай жатат бизди. Баары жакшы, кудай буюрса.